Kvartirani alып koyup, mına kvartiralap жүрөбүz. Adamlar ölüp gitti, semyalar ajraştı. Бұл жерде кирпичтери ным болуп урап баратыр да. Afganistan'da bu nimeden ayırması çok. Meyrede kelimine balık bakkılama жерде. Светти февральдын аяк жагына өчүп кетпеди. Курулуш иштери мындай сапатсыз жасалган. У меня голова седая стала, я говорю, ты людей пожалей. Ты купил квартиру, самый большой вопрос. Дольчик уже ничего не сможет сделать. Амансыңар туугандар. Мен аты жөнүм Али Токтакунов. Сиз Медиа Хабтын каналын көрүп атасыз. Мен артымда турган Бишкектеги сейрек жашыл бактардын бири. Бир кездери жапжашыл шаар деген шаарыбыз ошол статусунан ажырап баратат. Бишкекте абдан көп жаркыраган бийик жаңы үйлөр салынганы менен анын баардыгы эле сиз ойлогондой эмес. Тышы жылтыр, ичи кылтыр объектлер аябай көп. Муну билгендер аз, билбегендер көп. Ошо билбегендер билбестен туруп суктанып келип алып алышат дагы, анан кийин айлап, жылдап, сыздап жүрүшөт. Алардын арасында абдан көп мигранттар дагы бар. Тилекке каршы жылдап чогулткан акчаларынан заматтын ортосунда ажырап, курулуш мафиясына алданып жүргөн мекендештерибиз абдан көп. Биз айрым бир Бишкектеги курулуш объектилерин иликтеп, кантип сиз алданып калбашыңыз керек. Канткенде кирип жакшынакай жашай турган үйдү ала аласыз. Мына ушул боюнча бир иликтөө тартканга аракет кылдык. Албетте кыңыр иштүү, мыйзамды бузган курулуш компаниялары, курулуштагы объектилер аябай көп. Биз анын баардыгына колубуз жетпейт, бирок биз көрсөткөн мисалдар аркылуу сиз пайдалуу маалымат аласыз деген үмүттөбүз. Программаларыбызды көрүүнүн алдында каналга жазылып коюңуз. Канчалык көп адам билсе, ошончолук жакшы эмеспи? Бизди лайк менен, комментарий менен жана бөлүшүү менен колдоңуз. Салам, бизге көрөрмандарыбыз кайрылды. Алар үйдүн акчасын толугу менен төлөп коюп, өзүбүз учурда квартиралап жүрөбүз деп айтып беришти. Кеп мына ушул үй тууралуу болуп жатат. Бул Бишкектин так ортосунда Киев жана Үмүталиев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Кепстрой аттуу компания 2013 жылы бул үйдү куруп баштаган, бирок бүгүнкүгө чейин өзүңөр көргөндөй натыйжа жок. Компания жакшынакай сайт ачып, анда проектини көрсөткөн. Бирок бул ресурс мурда эле жок болгон. Биз бул сайтты архивден таба алдык. Өзүңөр көргөндөй сайтта үйдүн артыкчылыктары көрсөтүлгөн. 9 кабаттуу үй, Бишкектин борборунда. Жакында эң мыкты бала бакчалар, мектептер, дүкөндөр бар деп жазылган анда. Жарнамага ишенген жарандар эч ойлонбой акчасын толук берип салышат. Арасында мигранттар да көп. Бирок курулуш иштери 10 жылдан бери бүтпөй келет. Азыркы абалы мына ушундай. Кызым болсо тиги бу жерде 2010 жылдары, 9 жылдары акушер гинеколог болуп, 9 жыл мединститутта окуган, наукага кете турган кыз эле, жалаң 5000 окуп бүткөн, кыргыз эл үчүн кызмат кыла турган кыз эле. Ошол жалаң үйдүн тамдын айласынан 3-4 жыл Дубайга барып иштеп келип, анан там алып бу жерде кайра келип ишин баштайм деди эле. Морки Кепстрой деген стройканы кыдырып жүрүшүп, ушуну таап калышып, акчасын толук төлөп морки үйдү алган. Ошондон бери мынакей 13-жылы алды эле, андан бери канча жыл болуп кетти. Жалпы канча сумма өрөдү? Ошондо мен мындай болжол менен билгениме караганда $70,000 төлөсө керек. Ошондо наличка келип алып келип берет. Наличка ошол замат берген, баарын толугу менен. Акчаны кайдан алган? Чогултканбы же кредитпи? Тиги дагы квадрат метри $1000 чыгып кетет дегенден жанталашып байкуш тиги Дубайдан иштеген жеринен суудагы кредит алып, мана кийин баарын толугу менен төлөп бериптир. Эми ошол боюнча мына үйдүн азабынан ошо суудасын төлөйм, кредитин төлөйм деп мына ошол жакта иштеп жүрөт дагы эле. Балдар 3-4 класста окучу, Морки Бөкөнбаева тиги Манаста школуна жакын деп ушуга иленишип калып отурбайбы? Ошондон бери мына ошо 3-4 класста окуган балдарым, неберелерим азыр 3-4 курс болду. Бул үй болсо дагы эле бүтпөйт, турат. Эптеп эле чампалап бүтүрүп атат. Шаар башчылары деле шаардын көркүн кетирип атат. Ушул үйдү бүтүр дегенде киши жок. Канча жерге аздандык, канча жерге бардык, 15 жылдан бери тажап бүттү элдин баары эле. Эми канчанчы жылы сатып алып атышат? 2013 болсо 2013 жылдары баштаптыр. Элдин алды ошондо алып баштап. Ошондо келишимдин негизинде качан бүтмөк эле стройка? 2014 жылы бүтмөк экен.
1 жылдан кийин эле бүтүп калат деп анан кийин баарын акчасын баарын толугу менен элдер багыштар, жаштардын баары Россиялап иштешип, эптеп тапкан акчалардын баары мына морки элдин канын соргон морки Кепстрой, анан да Алкас дейт, Замир дейт, ошолорго салып берип, алып таап келген акчаларын 15 жылдан бери үйүн бүтүрбөй ушинтип талаалап жүрүшөт багыштар. Кээ бирөө кредит алган, кээ бирөөсү эски тамын сатып жүрүп алган. Пандемияда канчасы өтүп кетти. Канча жаштар ажырашты, мынакей ушул үйдүн айынан ысычуусу болуп калып, канча жаштар ажырашып бүттү. Ушул 15 жылдан бери биздин коробуз толтура бала болот эле. Мынакей ушул үй бүтсө. Стройканы бүтпөйсүңөр десе кандай далилдерди келтирип атышты? Эмне үчүн бүтпөй жатат? Мына ушул жердеги жашагандар тажап бүттү. Ушул үйдөн үмүтү да үзүлүп калды. Прокуратурага да барды, өкмөткө да барды, кайрылбаган, барбаган жерлери калган жок. Эчтеке бүтпөйт да турат. Бүтүрөм деген ойлору да жок. Демек, бияктан квартираны алып койгонсуңар, бирок биякта жашай албай квартиралап жүрөсүңөр. Ооба, мына квартираны алып коюп, мына квартиралап жүрөбүз. 15 жылдан бери бүтпөйт. Так эле ушул квартира окшойт да? 3 комнатта окшойт да? Эптеп эле жаап коюп тур да. Крышаларын баарын суу агып атат, ураганы урап атат, бая салган жер. Эптеп эле чампалап атат. 2012 жылдан бери жүрүп аткан стройканын абалы азыркы ушундай экен. Трубалары жатат. Мына бул жерде тиги трубаны өткөзөбүз деп тешишкен, ошо ойдон калган. 12 жылдан бери болуп аткан стройканы кебетесиз. Бул жана сырткы терезе эмес, бул ичкиге кое турган терезелер деп айтып атат. Башка комнаталарды көрөлү. Бул жерде да канализациясы бүтпөптүр, жөн эле трубасын коюп кетишкен. Бул жерде мына сырттан келген бир зым, бул функциясы кандай экенин билбейбиз да, бул эмнеге ошо ойдон калып калган. Мына бул жерде подъезд, азыр эле айтып кеттик, бул жерде кооптуу деп, өзүңөр көргөндөй мына счетчиктери коюла элек, электроэнергия жок. Бул жерде проводдору, трубалары ошо ойдон калган. Баары ачык, мына, баары ачык. Бул жерге кичинекей балдарды алып келгенде мындай азыр кооптуу окшойт, анткени бул жакка түшүп кетсе, тиги биринчи этажга чейин учуп барчыдай да. Мына подъезди ушул экен. Баары строительный мусор, чаң ошо ойдон калган да. Мына ар бир этажда 3 квартира бар экен. Кээ бирлери жабык. Үй бүт элек болсо деле, кээ бирлери ремонт кылып, кирген аракет кылып атышыптыр да. Мына бул жерде ремонт болууда. Ремонт. Жердин баары чаң, лестницалар дагы аягына чейин бүткөн эмес. Лифт деген жок. Жашаганы мүмкүн эмес да. Мына эшикке чыгып аткан лестница. Бул жерде өзүңөр көргөндөй кооптуу да. Коронун баары жанагы мусор, курулуш материалдары жатат. Бул жерде бир эле компания эмес. Кээ бирлер Кепстрой компаниясынан батирди сатып алса, башкалар Генезистен алган. Анан эксперт курулуш дегени да бар. 17-жылы кызым 3 баласы менен жай жок неметкенде, ошондон келип ушул эден 3 комната квартира алып бергенмин. Канча акча төлөдүң? 71 000. Квитанциясы бар, договор бар. Ошону төлөп, ушул убакка чейин бүтүрбөй, кийин көрсөм бул жерде башка аферисттер бар экен, ошолор бүтүрбөй элди кыйнап, 80 семья, 4 киши болгондо 320 адамды кан какшатып жүрөт. Үйдү бүтүргөнгө чейин адамдар өлүп кетти, семьялар ажырашты. Канча адамдын нерви, канча адамдын психологический духуну неме түшүрүп, шуга мамлекет бир чара колдонуш керек. Биз ошону колдонсун деп Ташиевке кайрылдык, эл жалып коюп. 3 жаш баласы менен жумуш. Өзүнүн жыл площади жок үчүн жок алып берген, ооба. Биякта жашасын. Ооба. Ошондо келишим боюнча 17-жылы алып атсаңыз, канчанчы жылы бүтүрүп беребиз деп атышат булар? 19-жылы бүтүрөбүз деген. Ошол боюнча эч жыйынтык жок да. Сиз кайсы компаниядан алып атасыз бул жер? Алкас деген Генезистен компаниядан алганбыз. Мен барып Алкаска да жолугуп айткам, иним мындай элди кыйнаба, мындай болсун деп немесем, Алкас ушул бул үйдү бүтүрбөй туруп, ушундан алган долясынан субподрядчик болуп 20 квартираган, ошондон да экспресске өткөзүп, машинисти болуп элди алдап акчасын эметип. Азыр мынау мурдагы Октябрь кинотеатрынын жеринде, мечиттин жанында эки жерде үй салып атат. Ал жерде дагы эки үйдө канча адамдардын канын соруп,
неметет ушундай немелерге мамлекет bir чара koyup жардам кылып берсе болот dedi элди аябай кыйнап бүтүштү мындай аферисттер. Мына 4 жыл убакыт өтүп кетти мына неметип. Эчтеке кыймыл жок. Сиз бул объекттин азыркы мындай сапаты тууралуу кандай комментарий берет эле? Анткени биз мына көрүп калдык үстүндө жаңы эле салынып бүтө элек имараттын үстүндө тетиги суу нын болуп калган экен да. Негизги сапат боюнча кандай убада беришти булар? Булар сапат боюнча ушундай сарташ кылабыз деген, мына аферист кылып, мына немени утепленияны койгондон кийин сеткадан кийин текстура бериш керек эди. Анан булар текстураны берип үстүнөн краска шпаклевка берген жок. Эч кандай немеге нормага туура келбейт. Мына байка айтып берип атат, бул жерде чын эле мындай чоң машина жана пожарный болсо өтө алчу да эмес экен. Үстүнөн дагы бул жерде жолу дагы жаман экен, эгерде өрт чыгып кетсе мындай өтө албагандай көрүнүп турат. Бул жерде дагы андан көптөгөн таштандылар бар экен, жана курулуш материалдардын калдыктары, мына бул жерде жана утепление деп коет. Ошолор курулуштун сапаты тууралуу дагы бир айта кетчү нерсе. Бул жерде мына жаңы эле салынып аткан имаратта мына бул жерде кирпичтери нын болуп урап баратыр да. Мына бул жерде неге жашоого мүмкүнбү? Бул суроо тудурат да. Ошол компания адамдардан акчаларды алып 100% төлөшкөн көбүнчөсү. Ушундай объект ушундай абалда экен. Биринчи этаж мындай жана коммерческие помещения деп планда жазылган экен. Мүмкүн бул жерде магазин, кафелерди ачкан мындай пландаштырышкан окшойт да. Ошол коммерческий помещенияларды дагы адамдар сатып алышыптыр. Акчаларын 100% берип койгондор бар экен. Ал дагы бүтпөй жатат мына. Бул жерде дагы таштандылар, мына коробкалар өрт чыга турган болсо бул жер мындай толугу менен өрттөнүп кетчү дейт. Мына тиги жерден дагы көрүп атасыз, тиги проводканын абалын караңыздар. Тетине ичинде рубильниктер турат. Мүмкүн свет ушул жерден кошулган. Бир розеткасы тедин күйүп кеттир уже. Чынында коопсуздук маселеси бул жерде аябай курч экен. Бул жерде подвалды көрүп келели деп атат. Подвалды суу каптап, ошондой да окуя болгон дейт. Мына подвалына кирүүчү жер ушул экен. Мындай жазалган эмес да. Тепкич жок. Мына ушинтип өтөт экен. Мана биринчи этаж. Мана ливневкалар туру иштебегенде мана сууду көрсөңөр, эгер калоочулар келип берди өрдөк баксаңар болот, уруксат бересиз, балык баксаңар болот могу жерде. Мана шаардын центри көркү болгон мына Киевский үмөтөйлө, мана мусулдарды караңдар, мана мусулдарды караңдар. Ушундай антисанитария, ушул бүт элдин ден соолугуна зыян келет. Ушуну мэрияда келип, санепсизден келип демесе болот. Мана могу жерди көрсөңүздөр, Бишкек шаар эмес, Афганистанда неметкен немеден айырмасы жок. Ушул калоочулар мэриядан келип мына балык баккыла могу жерде. Өрдөк баккыла, уруксат беребиз. Үй ана мына бүтөт деп ишенип, көбү акчасын толугу менен берип салган. Өздөрү азыр квартиралап жүрүшөт. Арасында бул үй бүтөлөк үйгө көчүп келип алгандар дагы бар экен. Алар электроэнергия, суу, канализация туура эмес кошулган деп айтып беришти. Мэрия кайра келип өчүрүп кетет экен. Электроэнергия тууралуу бизге ушул үйдө жашаган студент айтып берди. Бул өз тайкем үй да. Тайкем үйүнө биз студентпиз. Жашап туралы деп келгенбиз. Октябрдын аягы жагы дейин. Декабрдын башы, октябрдын аягы жагы. Ошоктон бери келип атабыз, жашап атабыз. Анан февралда келишти, светке төлөгүлө деп. Учетчик жок, эч нерсе жок. Бизге анан бирөө келди да тааныбайм ал кимдер экенин. Силер 8000 иштетипсиңер дейт, бир айгачы. Анан биз 8000 иштеткен жок, 5000 деди биринчи. 5000 иштеткен жокпуз биз. Жылуулук маселесичи? Жылуулук жок, биз өзүбүз жанакындай печка дейби, печка сайып иштетебиз. Иштекенбиз. Жок, светти февралдын аяк жагында өчүп кетпеди. Азыр свет. Ошо бир айдан бери свет жок жашап атсаңбы? Бир айдан бери байкем экөөбүз эртең менен кетебиз, качып күн келип жатабыз, кайра эртең менен кетебиз. Жумуш бар, окуу бар, ошондон бизге особо кереги жок светтин. Ошондо кышында бир эле печка менен чыктыңарбы? Ооба, бир эле печка менен чыктык. Суук болду? Бир комнатасын жылууладык өзүбүз. Бир печка жетти да. Анча деле үшкөн жокпуз. Бул жерде негизи канча квартира бар экен?
80 үй бүлө 80 үй бүлө сатып алган 80 квартира сатып алышкан. Бул жерде көбү бул жакта эме 2 жашайт үй бүлө, бул жакта да 2 үй бүлө жашайт, анан бул жакта да 2 үй бүлө жашайт. Ушу светтен кышында дагы азыр эле ушундай аз болуп атат да, свет немесичи баягы туруктуу ай бар тең жашай тура алмайсыз, анда кам жашайбыз. Бул жерде деген бул апа деле айтып атат, көпчүлүк үй бүлөдө кичинекей бөбөк кезинде сатып алган балдар уже чоңоюп башка үйлүү жайлуу болуп калышкан да. Бул жерде 13 жылдан бери бүтпөгөн үйдү мындай мисалы үчүн мен былтыр келип баштадым. Былтыр ушу үйдү ремонтту бүттүк, көчүп келебиз деп бизге бул жерде 3 застройщиктен обещание беришкен да, беребиз 31 августта лифт коюп беребиз, муну баары тең бүтөт деген. Биз ошо ишенип ремонтту бүтүрсөк эчтеке кылышкан жок. Анан мисалы үчүн бирөөнө счетчик бар, бирөөнө счетчик жок да. А мен айттым, мага счетчик коюп бергиле, мен ушу свет киргизейин деп. Анан август сентябрда кача жашайын десем, биз сияктан смета түзүп атабыз деп вакил деп ошентип айтты. Хорошо деп, анан өзүм алайын десем, атам коюптур деди. Ошо ойдон мен өзүм квартирада жашайм 3 бала менен. Анан келсек азыр свет жок да бул жактачы. 100 000 дейт, 100 000 мисалы үчүн биз бул балдар же башка үй бүлө же мисалы үчүн даже бүткөн үйдө 100 000 болбойт да. А 100 000 каяктан мисалы үчүн бул үйдү бүтпөсө каяктан беребиз биз? А ладно, мусорга төлөгүлө деди, убагында биз мусорга төлөгөнбүз. Мисалы августта мен 1,5 сом бердим, за свет еще 600 сом бергенбиз. Хорошо, анан кийин 100 000 деп. А 100 000 бул даже не стоит да. Демек бияктан квартира алгансыңар, акчасын 100% төлөгөнсүңөр, азыр квартирада жашап жүрөсүңөр. Квартирада жашап жүрөбүз, ошочу. Мына бул жерде эшиги да жабылган эмес. Мына ушундай экен. Вот прямо. Прямо хозяин. Вот это чина. Муну жительдер өздөрү койгон кафелде, э? Жок. Тигилер коюп берген. Эртеме кафе застройщиктер койшкан. Муну качан коюп кетишти эле? Былтыр жайында коюп башташканда бүтүшкөн. Мына болбой калыптыр. Мына коюлган кафелдери кайра эле сынып болбой калыптыр. Курулуш иштери мындай сапатсыз жасалган. Мына ар бир лестницада бияктагы сынык, ортолорунда жанагы замазкасы жок болуп кеткен. Ошентип бул объектти 10 жылдан бери салып бүтө албай жатышат. Башында кандай болгон? Кепстрой компаниясынын көп кабаттуу үй салууга лицензиясы жок болгон. Алар жерди сатып алып, проектти даярдап, лицензиясы бар компанияга ишти тапшырышкан. Бирок ал компания иштин аягына чыккан эмес. Ушул жерде Генезис компаниясы пайда болот. Бул тууралуу бизге Кепстройдун жетекчиси Уланбек Байзыбеков телефон аркылуу айтып берди. Ну, значит, смотрите, какая ситуация. Дом был недостроен, да? Я в октябре 2016 года заключил договор с компанией Генезис. Эта компания осенью, в октябре 2016 года, получила 20 квартир и 5 паркингов. Это от жилого фонда, почти 40% жилого фонда. И мы договаривались, что они эти квартиры, значит, используют для того, чтобы достроить дом. По договору они должны были вложить свои денежные средства, своими силами и средствами, как написано в договоре. А после того, как достроят дом, получить права на оформление вот этих квартир, вот этих паркингов. Срок исполнения договора они сами установили. 1 ноября 2017 года. И вот с тех пор, почти 4,5 года, значит, я, как директор компании, требую от них закончить дом. Жители требуют от них закончить дом. Страдают те вот, которые у них квартиры взяли, а оформиться же не могут, потому что они договор свой не выполняют. И вот так вот мучаемся мы с этой компанией Генезис. Там еще рядом с ними компания «Экспертстрой». Директор компании Генезис Алматов Алхазбек. Директор компании «Экспертстрой» Алматова Галина, жена его. Но стройку-то Кэпстрой начинал, да? Лета. Кэпстрой же начинал стройку? Стройку начинал Кэпстрой, начинал. У меня был другой подрядчик. Большинство работ другой подрядчик произвел. Компании Генезис оставалось только в одном блоке 3 этажа, даже 2,5, по-моему, залить бетонные работы. А все остальные работы, они стоят дешевле. Со своей стороны, как обещал, я наружный водопровод проложил, канализацию наружную проложил, теплосеть наружную проложил. Вот. Даже электрический кабель должен был сделать Алматов
Алхаз, компания Генезис. Ну, я и этот кабель, это все тоже уложил. Сейчас люди почему мучаются? Значит, компания Генезис делительное устройство не сделала. По водопроводу, по канализации. Масса недоделок. Я сейчас не могу сдать в Бишкек-водоканал, не могу сдать в документы, да, чтобы нормально заключить договор. Я не могу в Северэлектро документы нормально сдать, чтобы подписать выполнение этих технических условий. Он на меня в суд даже подал. Хотя он прав не имеет, он на меня в суд подал. Вот. Мы теперь судимся. То есть вы обязались закончить объект к какому-то сроку? Мы последний раз обещание было в 16 году, и там же как было в 15-м, в конце 14-го произошел этот кризис, по нам тоже ударил, люди платить перестали. И в 15 году, значит, работы застопорились. Поэтому в 16 году, чтобы завершить работы, вот договорились с этой компанией Генезис, как раз в 15-16 стало популярно бартерные сделки. Сейчас вот все строители работают бартером. И вот чтобы этот дом закончить, я 2100 квадратных метров отдал жилого фонда и 5 паркингов отдал. У меня голова седая стала. Я говорю, ты людей пожалей. Сколько можно уже? С 17-го года они ходят, мучаются. Ладно бы я в 16-м не успел, но в 17-м отдал бы квартиры, которые я обещал в 16-м отдать своим покупателям. Но когда 5-й год мучаются, конечно, кипит у всех. У меня кипит, у людей кипит. У одного человека, у которого все хорошо в жизни, это вот компания Генезис. Алматов, Алхазбек. Пожалуйста, можете к нему съездить. Өзүңөр уккандай, курулушту баштаган Кепстрой жоопкерчиликти Генезиске жүктөп атат. Анын жетекчиси Алхазбек Алматов менен дагы байланышып, пикирин уктук. Как получилось, что вы попали вот на эту стройку? Значит, в 2016 году два человека, которые являются посредниками, познакомили меня с Улан-Байке по работам, подрядным работам. Показали этот объект, там было состоящий объект из 2 блоков, 3 подъезда. Малый блок был монолит, закончен полностью, большой блок был на 5-м этаже. И на тот момент Улан-Байке хотел, чтобы мы выполнили часть работ, это только кирпичную кладку. Кирпичная кладка нескольких этажей, то есть я как понимаю, чтобы какая-то работа сдвинулась у него. И взамен на это было предоставлено несколько квартир. Точно не могу сказать, ориентировочно, по-моему, 5 квартир было. То есть он вам наличкой не дал, квартирами рассчитаемся? Бартером, да, только квартирами. На тот момент у нас не было даже в умыслах, там, в голове то, что выполнив свою часть работы, как Улан-Байке дальше будет достраивать. То есть как будет происходить передача тех квартир, которые будут отписаны нам. Мы продали эти квартиры, получается, дольщикам. И передача этих дольщиков к нему. Вот эту процедуру, честно говоря, мы юридически не знали, как это сделать. На первых порах только договорились, что это будет бартерная сделка, и мы приступили к работе. То есть до этого вы полным строительством вот объекта не занимались? Занимались, да. Только мы часть занимались. Вот. На что я отказался? Я сказал, я на это не согласен. Он говорит, нам тоже это как бы невыгодно. Я сказал, тогда то, что вложенная мною сумма уже в объект есть, давайте мы вот это только посчитаем, пока далеко не зашли. Рассчитайте с нами наличкой, мы и уходим с этого объекта. На что он потом предложил чуть больше квартир. То есть в договоре, как указано, 20 квартир. Также я сказал, что этих сумм не хватит, этой квадратуры не хватит, так как объект имеет 80 квартир плюс коммерческие помещения. За 20 квартир построить весь объект это нереально, это столько не выходит. На что он как бы сказал, говорит, Алхаз, нам надо приступить к работам, у меня есть
некоторые варианты, где квартиры я буду обратно взимать, то не оплачивать, то есть перепродавать, либо мы с тобой потом договоримся этими деньгами, либо квадратными метрами я тебе допинаю, как бы сказать. И вот после подписания такого договора я согласился на это, подписали этот договор. Ошентип бул объект көп кабаттуу үйдү курууда тажрыйбасы жок компанияга өткөрүлөт. Ал учурда Кепстройдо да Генезистагы лицензиясы жок болгон. После подписания Улан-Бакей говорит, нужно лицензию. Хотя мы, как подрядчики, никогда не обладали форматом, чтобы использовать лицензию свою. А почему он просит лицензию? Так как у Кэпстроя эту лицензию отозвали, то есть аннулировали эту лицензию у Кэпстроя. А причина неизвестна, почему они? По какой причине нам неизвестно, да. И до сих пор нет лицензии? До сих пор нету лицензии, да. В 2017 году нам пришлось искать свою лицензию самим. Мы приобрели эксперт Курулуш, эксперт-стройкомпанию, подняли до второго уровня. Это было уже где-то примерно сентябрь 2017 года. Улан-Бакей ссылается на то, что как бы это его, можно сказать, не волнует. Вы должны были работать. Алматовдун айтымында Генезис объекти алгандан кийин үйдүн дагы башка көйгөйлөрү билине баштаган. Көрсөк, Киев 206-нын жери БТА банкта күрөөгө коюлган экен. Обращается к нам банк, точнее к Улан-Бакей, и оказывает психическое, наверное, давление, что типа мы закроем строительство, опечатаем, так как он несколько уже месяцев там не оплачивает кредит. Об этом кредите я начал узнавать, хотя при подписании как бы я, по-моему, не был в курсе даже насчет этого сейчас. Мы поехали вместе в БТА банк, где находился, ну, земля была заложена в кредит. Земля имеется в виду на вот этом объекте, да? 206, да. Она была в залоге, которую кредит взял Улан-Бакей? Да, который кредит взял Улан-Бакей. Мы пришли в банк, нас встретил начальник этого кредитного отдела и начал объяснять тем, что Улан-Бакей недобросовестно выплачивает, уже много задержек идут по оплате. В итоге, говорит, нужен поручитель. Ну, я как-то без задней мысли согласился стать поручителем. Оформили быстро договор поручительства, я его подписал. Проходит еще несколько времени, то есть дней, может, недели проходит, ну, до месяца. И БТА банк начинает звонить уже мне как поручителю, что Улан-Бакей не выполняет обязательства по кредитному займу. И вы как поручитель должны внести за него. На следующий день я внес эти $10 000, и как бы банк оставил нас в покое. Кыскасы, компаниялар жоопкерчиликти бири-бирине жүктөп, бул үй бүтпөй келет. Бул жерде бир гана ушул батирди сатып алган адамдар гана жабыркайт. Үлүшүн тапшырайын десе, компанияда акча жок. Квартираны сатып башкасын алайын десе, документтер толугу менен даяр боло элек. Эки жетекчи бири-бири менен сүйлөшүп, объектти бүтүрмөйүнчө ушу ойдон жата берет экен. Мыйзамда ушундай көйгөйлөрдү чечүү үчүн инструменттер барбы? Муну билиш үчүн Турак жай тармагындагы эксперт Эсен Рысбековго байланыштык. Вот у нас в стране именно по строительству нету определенных регламентов, именно, скажем, финансового состояния строительной компании. Я, например, за 7 лет своей работы в этой сфере, ну, знаю многих строительных компаний, которые начинали именно стройку там, со $100 000, 150, 200 тысяч долларов, да, а когда сам объект стоит там 2-3 миллиона долларов. В основном строительные компании, они рассчитывают на деньги дольщиков. Если вы замечали, то с момента, даже до котлована, они начинают рекламировать. И самые первые клиенты – это родственники, друзья, знакомые, там, и, ну, как бы близкий круг. Они эти деньги берут, копят и начинают стройку. И каждый этап строительства они начинают еще больше рекламировать, тем самым именно за счет денег дольщиков строить. Я считаю, что должно быть определенное, скажем, обязательство, определенные ограничения для начала строительства, как, например, в Турции, да, чтобы построить определенный объект, скажем, в банковском счету у основателей компании должен быть определенный запас денег, чтобы закончить объект. Именно в этом плане мы бы могли обезопасить наших,
скажем, дольщиков, там, клиентов и так далее. Прям такого определенного закона нету, чтобы защищать дольщиков, но именно сам основной документ, который подтверждает, что человек купил у этой определенной строительной компании с обязательствами, например, да, с правами и обязательствами, это именно договор долевого участия именно со строительной компанией. Некоторые компании это проводят через госрегистр, что я рекомендую. И вот дольщики именно должны смотреть на этот документ, потому что там очень много нюансов, и нету прям одного такого типового договора для всех строительных. Каждая компания делает под свою выгоду, под свои интересы. К сожалению, каждый дольщик, каждый клиент это как одинокий человек, который, его оставляет, вот ты купил квартиру, сам решай вопросы. Поэтому, чтобы обезопасить себя от каких-то будущих проблем, нужно обращаться к специалистам, которые именно разбираются в этой сфере. Можно к знакомым, можно есть определенные такие специальные компании. К нам, например, тоже обращаются, да, вот очень много знакомых, вот где что взять, можешь, пожалуйста, документы проверить. И мы начинаем все это проверять. И когда компания приходит к такому этапу, когда у нее начинаются финансовые проблемы, дольщик уже ничего не сможет сделать. Он не может деньги забрать, потому что у компании нет денег. Единственное остается это просто подать в суд, исходя из договора. Эксперттин айтымында бул тармактан мыйзамдар чийки экен. Батир сатып алып жаткан жаран коркунучтун баарын өзүнө алып иш кылат. Ошон үчүн азыр курулуш жаатында махинация, шылуундар көп болуп жатканы ойлондурат. Бирок эксперт ошол коркунучтарды азайтууга бир катар кеңештерди айтты. Үй сатып алуунун астында жок дегенде ушул пункттарга көңүл бурсак. Перед тем, как выбирать строительную компанию, обязательно нужно смотреть на несколько таких нюансов, факторов. Я бы что посоветовал? Я бы посоветовал изучить эту именно строительную компанию, какие были до этого объекты, успешны ли они. Желательно, если у вас есть выходы на эти объекты, пообщаться с жителями этих объектов, как строительная компания строила, насколько добросовестно, либо вовремя она построила, нету либо проблем, скажем, именно с этим объектом, по многим пунктам, да. Во-вторых, я бы посоветовал изучать владельца, кто он, чем он раньше занимался, какие у него успешные проекты были. То есть это вот такие факторы, которые, кроме юридических моментов. Юридические моменты обязательно нужно проверять с юристом, со специалистами, которые хорошо знают этот рынок, юридические аспекты. То есть максимально лучше миллион раз проверить и один раз отрезать, чем просто купить, а потом пожинать все вот эти проблемы, да, которые вы не учли. Учурда компаниянын өкүлдөрү сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдиришүүдө. Тараптар бир чечимге келип, объектти бүтүрүү керектигин айтышты. По плану, последним нашим переговором с Уланом мы вроде бы пошли на мировую. Шаг этот сделал уже я, переговорив с ним на том, что остаточные работы, которые у нас есть, остаток работы, мы выявляем сумму, то есть высчитываем эту сумму и пополам скидываемся. Как у нас говорится, куда им бурсак, постараемся, чтобы к осени, когда дети в школу пойдут, чтобы дом уже готовый был. Это же моя обязанность. С Алматовым ведем переговоры, вроде бы, вот видите, сегодня снег пошел. Мне сообщили, что он готов, как говорится, дом заканчивать. Не зря же снег пошел в конце марта. Өзүңөр көргөндөй, жарандар батир алабыз деп кызылдай акчасын компанияларга өткөрүп берген. Компаниялар ар кандай шылтоолорду айтып, 10 жылдан бери курулуш иштерин бүтүрбөй келет. Эң өкүнүчтүүсү, мыйзамда мындай маселелерди чечүү үчүн жолдор каралган эмес экен.